Салам, достор! Бизде жакшы жана шашылыш кабар бар. Эгерде силер өз атыңардын Марс планетасына барып конуусун кааласаңар, анда америкалык НАСА агентствосу тарабынан 2020-жылдын июль айында учурулуп жаткан ракетага өз атыңарды жазып жөнөтүү мүмкүнчүлүгүн колдонуп калууну сунуштайбыз. Ал ракета 2020-жылдын июль айында учуп, 21-жылдын февраль айында Марс планетасына барып конмокчу. Сүрөттө көрсөтүлгөн билет сыяктуу силер да өз билетиңерди бекер алууга болот. Ал үчүн шилтемеде көрсөтүлгөн веб сайтка кирип, 2019-жылдын 1-октябры Бишкек сааты боюнча эртең мененки саат 10го чейин катталуудан өтүү керек. Катталуу үчүн first name деген жерге өз атыңарды, last name деген жерге фамилияны жана country деген жерге мамлекетти жазуу зарыл. Postal код менен имейлди жазуу шарт эмес. Send my name to Mars деген кнопканы басуу аркылуу силер өз атыңарды жана билетиңерди ала аласыңар. Эгер башка убакытта дагы билетиңерди көрүүнү кааласаңар, анда boarding pass деген жерге кирип, атыңарды, фамилияңарды жана мамлекетти жазуу менен дайыма билетти көрүү мүмкүнчүлүгү бар. Билетти чыгарып алууну да сунуштайбыз. Негизи эле бул Кызыл планета аталган Марс планетасын өздөштүрүү акыркы учурларда баардык чоң державалардын кызыктырып келет. Алардын катарында аябагандай эбегейсиз жетишкендикке жетишкен бул SpaceX компаниясы. Бул жеке компаниянын негиздөөчүсү жана анын башка проекттери тууралуу дагы силер бул видеонун астында көрсөтүлгөн шилтемелер аркылуу барып көрө аласыңар. Андан башка дагы космоско учуу баасы канча турары жөнүндө дагы видеолорго шилтеме калтырылган.